Кыргызстанда сутка ичинде коронавирус 547 адамдан табылып, 4 адам каза болду. Бул тууралуу республикалык штабдан билдирди. Маалыматка ылайык, коронавирусту Бишкекте 123, Ош шаарында 52, Чүй облусунда 76, Ош облусунда 85, Талас облусунда 15, Нарын облусунда 4, Ысык Көл облусунда 24, Жалал-Абад облусунда 79, Баткен облусунда 90 адам жуктуруп алган. Ал эми акыркы бир күндө 282 адам сакайып чыкты. Аталган илдеттен жалпы 46726 адам айыкса, 54006 киши ооруга кабылган. Вирустун курмандыктары 1122 жаранды түздү. Бир күндө 4 өлүм катталып, алар Баткенде 1, Бишкек шаарында 2, Ош облусунда 1 адам каза тапты. İçki İşler Ministerliğinin maalımat kızmatı Borbordok Şaylo Komissiyasındağı aval turalı bildiri taratıp, sotkoy çeyinki öndürüsünün alkağında milizya güelördü suraqa alıp kelugü mildetti ökenin maalında da. Ağalayak uçurda İçki İşler Ministerliğinin tergüe kızmatı 5-6 oktyabr gündörü Bişkek'teki massalıq başalamandıq faktisi boyunca sotkoy çeyinki öndürüstü ilik tep jadat. Bu iş yazı kodeksin 264-cü berinesinin birinci bölümü massalıq başalamandıq boyunca kılmış jana joruktardın birdikti reisterine kattalgan. Massalıq başalamandıqa türtkü olgon себептерди аныктоо максатында İçki İşler Министрликтин криминалдык милиция кызматы Борбордук шайлоо комиссиясынын бардык мүчөлөрүн күбө катары суракка алуу үчүн кабарлама берүүнү тапшырган деп айтылат маалыматта. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова жогорку кеңештин карамагында президенттик шайлоонун мөөнөтүн аныкташ үчүн дагы бир күн бар экенин эскертти. Ал бул тууралуу 21 октябрда жогорку кеңештин отурумунан соң журналисттерге билдирди. Парламент депутаттары 21 октябрдагы отурумунда президенттик шайлоонун мөөнөтүн кворумдун жетишсиздигинен улам аныктай алган жок. Атамекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаев жыйында шайлоо мөөнөтүн жарыялоонун мөөнөтү 21 октябрда бүтөрүн билдирген. Жогорку кеңештин айрым депутаттарынын маалыматына караганда президенттик шайлоонун мөөнөтү бүгүн 22 октябрдагы отурумда аныкталат, бирок бул маалыматты парламенттин басма сөз кызматы ырастаган жок. Жогорку кеңештин депутаттары шайлоо мыйзамдарына өзгөртүү киргизүү жөнүндөгү мыйзам долбоорун биринчи окууда колдоду. Кечээ Аларча мамлекеттик резиденциясында өткөн жыйында демилгечилердин бири Алтынбек Сулайманов баяндама жасады. Натыйжада эл өкүлдөрү сунушталган мыйзам долбоорун колдоп берди. Алдыда дагы экинчи, үчүнчү окууда каралат. Эгер мыйзам күчүнө кирсе, парламенттик шайлоонун күрөөсү 5 миллион сомдон 1 миллион сомго түшүрүлөт. Босого чеги 7% 3% төмөндөтүлөт. Шайлоо участкасын алмаштырууга шарт түзгөн номер 2 форма жокко чыгарылат. Анын жолу татаалдаштырылат. Шайлоого катышууга ниети бар мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер жумуштан убактылуу гана чектетилбей, толугу менен кызматтан бошотулат. Кыргыз өкмөтү өлкөдө аз камсыз болгон үйлөрдүн жөлөк пулуна 300 сом кошууну пландап жатат. Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги бул боюнча токтом долбоорун коомчулуктун талкуусуна чыгарды. Алар коронавируска байланыштуу кырдаалдан жана өлкөдөгү азык-түлүктүн кымбатташынан улам ушундай чараларды көрүүнү чечишкен. Маалыматка караганда бул 300 сом буга чейин үй бүлөлүк көмөк жөлөк пулун алып жүргөндөргө кошулат. Каражат 16 жашка чейинки балдары бар үй-бүлөлөргө берилет. Бул мыйзам долбоору өкмөт тарабынан колдоого алынса, анда жогоруда айтылган үй-бүлөлөр алдыдагы жарым жылда, тактап айтканда 2020 жылдын ноябрынан 2021 жылдын апреліне чейин ай сайын 300 сомдон алышат. Бүгүн 22 октябрдан тарта Ош шаарына жылылык бериле баштайт. Бул тууралуу калаа мэриясынын маалымат кызматы кабарлады. Тиешелүү буйрукка Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев кол койгон. Белгилүү болгондой, калааны жылылык менен камсыз кылган кызматтар толугу менен ишке даяр. Адегенде жылылык мектеп, бала бакча, оорукана, төрөт үйлөрүнө жана башка социалдык мекемелерге берилет. Андан кийин турак үйлөргө жана ишканаларга өткөрүлөт. Кыргыз гидрометтин маалыматына ылайык, Ошто бейшемби күнү аба ырайы 17-22 градуска чейин ысышы болжолдонгон. Эске салсак, Ош шаарындагы турак үйлөр менен мекемелерге былтыр 5 ноябрда жылылык бериле баштаган. Өзбекстандын Кашкар Дарья облусундагы Өзбекстан GTL заводун куруп жаткан Enter Engineering компаниясынын миңдеген жумушчулары стихиялуу нааразылык акциясын өткөрүштү. Маалыматка ылайык 5000ге чукул адам заводтун имаратына күч менен кирип жатканын көрүүгө болот. Акыркы маалымат боюнча окуя болгон жерге Улуттук гвардиянын, Улуттук коопсуздук кызматынын жана İçki İşler Министрлигинин атайын бөлүктөрүнүн кызматкерлери жөнөтүлгөн. Жабыркагандар жөнүндө маалымат жок, бирок заводтун административдик имараттын ичиндеги эмеректер талкаланган. Жумушчулар
Жумушчулар заводтогу иштөө шартына тамагаш берилбегенден нааразы болушкан. Өзбекстан GTL заводу өлкөдөгү ири инновациялык ишканалардын бири. Чехиянын өкмөтү коронавирус менен ооругандар көбөйгөнүнө байланыштуу карантиндик чектөөлөрдү күчөттү. Премьер-министр Андрей Бабиш 21 октябрдагы басма сөз жыйынында билдиргендей, айрым соода борборлору жабылат, адамдардын ары-бери чыгуусуна чектөө киргизилет. Биз элдин өмүрүн сактап калышыбыз керек, деди Бабиш. 22 октябрдан тартып киргизилген чектөөлөр кеминде 3 ноябрга чейин созулат. Казакстанда кызмат учурунда COVID-19 жуктуруп пневмония кабылган медиктерге компенсация төлөө 20 октябрдан тарта токтотулду. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин биринчи вице-премьери Марат Шоранов билдирди. Анын айтымында пандемия башталгандан тарта медиктердин бардыгы коргоонучу каражаттар менен камсыз болуп, санитардык эрежелерди сактоо боюнча окутуулардан өткөн. Ошондой эле өлкө башчынын тапшырмасы боюнча бардык медиктердин айлык акысына 3 категория боюнча кошумча акы кошулган. 2021 жылы Түркия мамлекетинде эс алуунун баасы кымбаташы мүмкүн, себебин жергиликтүү бийлик органдарынын маалыматына таянып, РИА Новости агенттиги жазды. Түркиянын маданият жана туризм министрлиги чет элдик туристтерди кабыл алган мейманканаларга атайын коопсуздук сертификатын алуу талабын коюуда. Буга жергиликтүү бийлик пандемияны жүйө кылып жатат. 2020 жылы 50 ашык бөлмөсү бар мейманканалар гана атайын коопсуздук сертификатын алышы керек эле. Эми көрсөткүч 30га түштү. Бай жана ири мейманканаларга бул сертификатты алуу оңой. Орто зар мейманканалар бардык талапка жооп берүү үчүн каражат коротушу керек, кийин ал акчаны кардарлардан өндүрүп алат, деп айтылат кабарда. Ошол күндөрү эмоциялар калдырып сүйлөгөн үчүн сиздин асыңыздан кечирим сурайбыз. Буга чейин улуттук коопсуздук кызматы президентке сын айткан жарандарды кечирим суратуу менен алектенип, коррупция менен күрөштү унутта калтырышкан болчу. Азыркы тапта Камчыбек Ташиевдин келиши менен иш жанданып, көптөн бери куйругун карматпай жүргөндөргө мыйзам алдында жооп берип башташты. Коррупциянын символу аталып жүргөн Райымбек Матраимов кармалды. Матраимов мамлекеттик казынага 2 миллиард сом зыян келтирди деп шектелип, 80 миллион сомун дароо казынага төлөп берди. Коомубузда акыйкаттуулук болот. Эч кандай коррупционерлер биздин коомубузда мынанар жашабайт. Биз аларды жашатпайбыз. Коомубуздан кууп жок кылабыз мыйзамдын чегинде. Өкмөттүн тез жардам унааларын эки эсе кымбат сатып алуусу, коронавируска байланыштуу дары-дармекти жана медицина каражаттарын сатып алуудагы тендердеги башаламандыктар, текейден арзан жыштыкты 700 сомго сатып ийгендиги боюнча мурдагы өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев суракка чакыртылды. Качайын өзүмдүн эли менен жери менен кетейин деген оюм да жок. Кандай мыйзам бузууга барган эмесмин, ошон үчүн мен бардык суроого жооп берүүгө даярмын. Ири өлчөмдө пара алууга шектүү катары өкмөттүн аппаратынын жетекчисинин мурдагы орун басары Бактыбек Калмуратов жана экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматтын жетекчисинин мурдагы орун басары Эмиль Жамгырчиев кармалды. Эске салсак, Кытайдан ташылып келе жаткан контрабандалык өрдөк эти боюнча кылмыш иши Финполдун Чүй облусундагы башкармалыгында 2018 жылы козголгон. Кийин бул ишке байланыштуу маалыматтарда 50 миң долларлык пара боюнча Жамгырчиев менен Калмуратовдун аты аталган. Ошондой эле бир нече ишканаларды мыйзамсыз менчиктештирип алгандыгы боюнча Кубанычбек Жумалиев да жазасын алышы керектигин талап кылгандар көп. Ал арада Кубанычбек Жумалиевди Кыргызстандан тышка чыгып кетүүсүнө тыюу салынды. Абылгазиев экс-премьер-министр өткөн пандемия учурунда канча деген 640 миллион доллар бөлүнгөн акчаны мисалы сол жөнтөгүнө соп эткисип туруп адамдарыбызды могул жакта кырылып атканда басып алып туруп кетип калды. Ошол коррупционерлерге эски мисалы Жумалиевдерге окшогон коррупционерлерге мынакей Сыймык Жапыкеев өзүнөн башынан баштап баягы көтөрүп баштады. Мына буюрса эмеге келди, бийликке дагы келди. Биз аны жарандык активисттер өтө жеке контролго алабыз бул нерселерди. Коомубуз ушул элементтерден тазалайбыз. Мына муну сиздер жакынкы күндөрдө көрөсүздөр. Улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы Ташиев коррупционерлердин тизмеси узун экенин, алар менен күрөш эми гана башталганын эл эсине салып кетти. Ал арада Камчыбек Ташиевдин ишин алкагандар көбөйүүдө. Бир гана кыргызстандыктар эмес, өзбекстандыктар да Ташиевдин ишин баалашууда.
Камчыбек Ташиевти Давлат Хавсызы Хызмат Рахбарыны пресс конференциясы. Камчыбек Ташиевтин маалымат жыйынын көрдүм. Буга чейин кыргызча сүйлөгөн эмесмин, бирок Ташиевтин сөзүн көңүл бөлүп угуп чыктым. Менин ага урматым артты. Мен эңсеп жүргөн сөздөрдү айтты. Кыргызлар тилин түшүнөр экен. Мен шуну түшүндүм. Мен унга урматым ашты. Улуттук коопсуздук кызматынын жетекчиси Камчыбек Ташиев социалдык тармак аркылуу 3 күндүн ичинде 2 миллиард сомдон ашык акча казынага өндүрүлгөнүн билдирди. Ошондой эле жемкорлукка шектелген ар бир адам жазасыз калбай турганын эскертти. Жаңы бийлик келгенден тарта жемкорлукка каршы күрөш аеосуз жүрүп жатканын коомчулукта байкай баштады. Мындан улам үмүт байлагандар көбөйүүдө. Сапар Акунбеков, Улукбек Абдиев, 7-канал, Бишкек.